Салам, достор! Мен Зузу Качиева, лайф коуч. Бул видео бир нече видеолордон болот. Темасы: бакыт, кантип бактылуу болсом болот? Көпчүлүктө бир жаңылыш ой бар: бактылуу болуу үчүн машина болуш керек, акча каражатым көп болуш керек, үйүм болуш керек заңгыраган деп кычыраган, балдарым болуш керек, үй бүлө курушум керек, ушул бакыт деп түшүнүп келишет. Бирок бакыт бул бир нерседен көз каранды эмес. Бакыт бул биздин ички дүйнөбүздөгү тынчтык, ички дүйнөбүздөгү суроолорубузга жооп алгандык жана ичибиздеги кубанычка бөлөнгөндүк. Бул өзүнчө бир формула. Бул эч качан бакыт бир нерседен көз каранды эмес, бул сиздин абалыңыз. Ошол абалга жетүү үчүн, бул бактылуу болуу үчүн дагы анын формуласын билиш керек жана максат коюш керек, анан ошол максатка азыстан жетиш керек. Анан бакыт бирде бар, бирде жок сыяктуу, себеби бир күнү сиздин ички дүйнөңүз жакшы, башка күнү ички дүйнөңүзгө бир нерсе таасир эткен болот. Анын аркасында бир күнү биз бактылуу болушубуз мүмкүн, бир күнү бактысыз болушубуз мүмкүн. Мисалы, ошону деле түшүнсөк болот: машина алгандан кийин бир күн кечке бактылуу болот, бир жума кечке бактылуу болот, андан кийин күнүм шадатка айланат. Үйлөнгөндөн деле ошондой, үйгө ээ болсо деле ошондой. Анда бакыттын сыры эмнеде? Бакыт деген эмне, кандай ал? Ушундай суроолорго жооп алуу үчүн мен бир канча сериялуу ушундай видеолорду чыгарам. Анда эмесе, достор, менин автордук курсум бар экенин эскертип кетейин дедим. Менин автордук курсум да ушинтип аталат: «Абдан бактылуу айым» деп. Демек, кантип бактылуу болсо боло турганын ошол курсумда биз дагы кененирээк 3 жума, 4 жуманын ичинде талкуулап, жашообузда колдонуп, ошол жакта техникаларды өзүбүзгө ошону кылып көрөбүз да. Ошондо гана ошол ичибиздеги нерсени түшүнгөнгө, билгенге, бакыт деген эмне экенин кабыл алганга сонун жардам болот. Жакын арада бааса 1-январда кайрадан менин аба курсум башталат. Кимде ким каалоосу бар болсо, мага Инстаграмда директке же болбосо WhatsApp, Телеграмга жазсаңыздар болот. Азыртадан эле биз 1-январдагы курска дайындык көрүп жатабыз. Анда жазылыңыздар, чектелүү эле адам болот, ошондуктан сиз да артта калбаңыз, биз менен бирге чогуу бактылуу болгонго умтулалы. Макулбу, достор? Жазылыңыздар, бөлүшүңүздөр ушул видео менен жана катталыңыздар, лайк басыңыздар. Ал нерсе, сиздердин колдоолоруңуз, жардамыңыз мени дагы түрткү берет бөлүшкөнгө алган билимдерим менен. Көрүшкөнчө!